Жогорку кеңештин айрым депутаттарынын парламенттик шайлоого преференциалдык добуш берүү ыкмасын киргизүү сунуштаган мыйзам долбоору биринчи окууда кызуу талкууланды. Жаңы мыйзам долбооруна ылайык, шайлоо бюллетенге партиянын аталышы жана анын мүчөлөрүнүн тизмедеги номери жазылат. Шайлоочу өзү жактырган талапкерге да добуш бере алат. Мыйзам долбоору аркылуу шайлоочуга саясий партия менен катар эле тизмеден өзү каалаган талапкерге добуш берүү мүмкүнчүлүгү берилет. Ошондой эле талапкерлер партияга гана эмес өздөрү үчүн иштеп, курулай сөз менен эмес иш менен өз күчүн далилдеп берүүгө шарт түзүлөт. Ар бир шайлоочу тандоо укугуна ээ болуп, өзү каалаган гана талапкерге добуш берет. Сунушталып жаткан бул артыкчылыктуу система Европанын айрым өлкөлөрүндө колдонулат. Мындай шайлоо системасында өлкө боюнча бир округ болуп аялдар квотасы да сакталат. Шайлоочу алгач бюллетендеги партияны, андан кийин анын ичиндеги талапкердин номерин тандайт. Кыргызстанда бул механизм менен шайлоо өткөрүүгө техникалык мүмкүнчүлүк да бар экени айтылды. ЦИКтин мүмкүнчүлүгү бар ошол мындай по фамилия голосование кылганга. 100'de kandidat bolup kalat da misalı 50-55 bolsa toorabı ar bir partiyadan. Bul mıyzamda tak körsötülgön mıyzam долбоорунда bir добуш партияга берилет, анын ичинде талапкерге bir номер коюлат, тандалган талапкерге деп. ЦИКтин мүмкүнчүлүгү бар. Жанагы жабдуулуктар алар оборудование жана программа иштелип чыкса болот. Албетте мүмкүнчүлүктөр бар. Биз мыйзамдын алкагында иштейбиз. Акыркы убакта Кыргыз парламентине, анын ишине, курамына кесип келүүгүнө көп сын айтылып, жарандардын нааразылыгы күч. Шайлоонун бул жаңы механизми шайлоочуга өзүнө жаккан партияны жана адамды тандоого мүмкүнчүлүк берет. Буга чейин партиянын лидеринин көңүлүн таап, акчалуу адамдар алдыңкы тизме менен депутат болуп келаткан. Эми ага мыйзам менен чек коюлат дешет адистер. 3% менен өткөн саясий партиялар жогорку кеңешке чи өтүш керек, жалпы көп добуш берсе. Анан ичинде кимисине көбүрөөк берди, ошолор рейтинг кылып эле ошолор депутат болуш керек. Ошондо биз улуттук саясатчыларды алабыз, баягы мамлекеттик саясатчылар. Жаңы документтин долбоору 2020-жылдын майында коомдук талкууга коюлуп, ошол эле жылдын 17-июнунда жогорку кеңештин кароосуна киргизилген. Кече парламентте биринчи окууда каралып добуш берүүгө жөнөтүлдү. Ал арада Конституциялык палата шайлоонун жогорку деңгээлдеги күрөөсү шайлоо укугун толук пайдаланууга тоскоолдук кылат деген чечим кабыл алды. Палата парламенттик шайлоодогу 5 миллион сомдук күрөө баш мыйзамга каршы келет деп эсептейт. Укук коргоочулар жана юристтер да ушундай ойдо. Кыргыз Республикасынын баш мыйзамында так жазылып турат да, ар бир жаран шайлоого, анан шайланууга укуктуу. Бул күрөө 1 миллион дейбизби, 2-5 миллионго чейинки күрөөлөр бул жарандардын шайлануу укугун тартып алат. Ал жерде акчасы бар гана адам шайлоого бара алат деген түшүнүктү алып келип атат. Катардагы мектептин мугалими шайлануу укугунан ажырап калат. Ошондуктан бул баш мыйзамга карама каршы келет. Маалыматтарга ылайык, парламенттик шайлоо быйыл күздө өтө турган болду. Жаңы баш мыйзамдын долбооруна ылайык депутаттардын саны 90 кишиге кыскарат. Бирок кандай жолдо шайланары көрсөтүлгөн эмес. Эл өкүлдөрүнүн жарымы бир мандаттуу, калганы партиялык система менен шайланышы мүмкүн. Руслан Калматов, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.